Çıtırdan çıkıştı. Hazırdılı kecekler olurdu. Şunda istasyonların tecrübe geçirdi. Кыргызстанда заманбап бардык тейлөө кантылган комплексе клиника курулат. Бул тууралуу өлкө башчысы дарыгерлер менен баарлашуу учурунда билдирди. Каражат жана инвесторлор бар, азыр жер тилкеси каралып жатат. Азыр заманбап медициналык бир жерде бүт кызмат кала турган азыр оорукана салабыз деп жатат. Курабыз. Инвесторлор бар, азыр келип жатышат. Эми ошолорго азырынчасырат. Жердеги сынык жердеги мамлекеттик жеке өнөктөштүк менен ыкпасы менен ошону жасалабыз. 100 миллион долларга чейин инвестиция кылам деген инвесторлор бар. Базар областын борборго чоң ооруканаларды кызматты комплекс көрсөткөн бир жерден ала турган ошону ооруканаларды жасалабыз. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүнкү күндүн баатырлары болгон дарыгерлер менен жакындан баарлашты. Мен сиздердин көзүңүздөрдөн чарчап чалыгууну, коркууну эмес, жалынды, мээримдүүлүктү, ишенимди көрүп турам деп ыраазычылыгын билдирди. Оор мезгилде ушундай да билинет. Ким экени качпай, кетпей, бен соолонгонго жыян келет деп коркпостон, көзүңүздү көрүп турам. Bunda jalın var vardı orada şaşırı suyu attı. Yerde de şimdi lağım degeniz beni suyundur attı ama vardı gözümü. Bunda işte eti olan batırası var. Tabii razımız herif. Kudayım kardeşim. Mediklerin duhu götürüldü. Rahmat, dinleriz bu orada. Ооруга чалдыккандардын 42% Бишкек шаарында жайгашкан. Күндүзгү стационарлардагы алгач Бишкекте ачылып, 2 күндө эле 3500'ден ашык адам кайрылган. Мындан улам өлкөнүн 40 районунда ачуу тапшырмасы берилген. Азыр стационарлар бардык аймактарда бар. Кошумча ачылган стационарлар Ош шаарында 800 орун, ал эми Ош облусунун башка райондорунда жалпы 1200 орун даярдалды. Баткен облусунда 1000'ден ашык, Ысык Көлдө 738 орун, Нарында 300 орун даяр турат. Ошондой эле Талас жана Жалал-Абад шаарларында 100'ден ашык орундуу стационарлар бейтаптарды кабыл алып жатышат. Демек бейтапканадагы жетишсиз орундуктар көйгөйү аздан чечилип жолуна түшүүдө. Эми ушул стационарларды медициналык жабдыктар менен толтуруу маселеси турат. Жогоруда өлкө башчысы белгилегендей дарыгерлер чарчоого алдырбай иштөөгө шай турушканын айтышат. Андыктан дарыгерлер кайрымдуу коомчулукту дагыда техникалык жабдуу иштерине жардам берүүнү улантууга чакырышат. Дарыгер канчалык ушул билимдүү, илимдүү болбосун, канчалык ушул бардык жаңы ыкмалар менен дарылоону билбесин. Эгер ал жабдык болбосо, бул баягы согушта куралы жок кирип алган адамдай да. Ал дегенде чип ылыктап эле калат. Бул жерде дарыгер ошону алсыз сезип, ушундай болгондо сактап калам деп, ан сайын психикалык жактан биздин дарыгерлер өздөрү жабыркап аткан учур. Ошонучу. Эгер бир заманбап техника болсо, ошол орто билген дарыгер деле ошону акыбалдан чыгарып кете турган толтура учурлар бар да. Эсиңиздерге сала кетсек, буга чейин өлкө башчысы коопсуздук кеңешинин жыйынында оору менен күрөшүп жаткан дарыгерлерге шарт түзүүдөгү кемчиликтерди атап, министрге катуу эскертүү берген болчу. Роза Ахматжан кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-канал.